Hein, hein, Rumatlı meyge kartçıkların mütçeleri kartçıkların orada malga versinler. Bugün ne irak bol kaldık saat. Hazır. 5 som 6 somdan satıp çaktı. Uylarga versinler, uyların sütü. 7 litreden azı 12, 13, 14, 15 keçeyin töp atabız. Ошондон акча чыгарып ичине 5 сомдон сатып чак. Акырындан бериш керек муну дагы көндүрүп көндүрүп көндүрүп. Азыр уйлар 12 литрлик чака менен ортосунан жарып момной берип берип атабыз. Анан торпоктор. Торпоктор азыр. Так. Муу 4 aylık topuk. Vuruyor da. Ana saman değil. Çöp kımbat. 200 somdan alacaktı. Saman ver. Mumla kaç gömür. Bir zengir. Şunda. Aktaydı. Yani et diyor buna. Burtası. Vurup. 7 aylık topuk. Картошка жеп аны дайырай берсем бул баарына малдын баарына берген картошконун баасы ушул торпоктон чыкчу да экен да бере бергиле коркуп койло бул торпок могу менен бир жет чоңураак тигинден бул жылкылар да ушу менен пока көндүрүп атам жылкыларга да жылкылары саңылап майданына жейт экен суу менен толтура бир күндө бирди салып коебуз өңдөрү мына зыңк картошка жейт ошол урматтуу дыйкандар жайылткыла малга берген бүгүн ыйрак болуп атат азыр сатпай койгула бир ай жок дегенде малга берсеңер бир тоннаны бир тоннаны чыгарып аласыңар малдан ушундай бээ да жейт муну менен бирди көндү ал ошол урматтуу мега картошканын мүчөлөрү